çıkkana yönerdin. Спектакльди көрүүчүлөргө даярдаган чыгармачыл топтун катарында сахнадагы декорациянын кооздук үчүн иштеген сүрөтчүнүн эмгектери көп учурда айтылбай кала берет. Мындай маанилүү жумушту аркалаган кыргызстандык чыгармачыл инсандардын арасынан Макен Сыдыкбаев дал ушул театр сүрөтчүлөрүнүн көч баштоочусу эле. Жакындары, кесиптештери бүгүн аны жоктоп отурат. Эмгеги өтө зор, көп спектакль жасаган, берде канча чыгарган спектакльдерди операда чогуу иштеп калганбыз. Мен да барып иштеп калгам да. Грант постановка десе болот да. Театрда чын айтканда мындай традиционный мындай иштегенде традициялык декорационный искусствонун өзүнчө сахнанын көргөн чоң полотнодой болуп. Анан кийин режиссер менен жакшы иштеген да. Кандай болсо да жаш болобу, карыя болобу, баары менен жакшы түздүрчү да. Бул кыргыз театр сөткерлеринин эң биринчилерден болуп жетет да. Мамлекеттеги театралдык сценографиялык искусствонун негизделүүчүлөрүнүн бири да. Бир учурда академия, Сөт академиясына дагы театр факультетин ачып, ошол жерде мугалим болуп сабак берген, чогуу сабак бергенбиз. Кыргызстанга ошо театр сөткерлери бул мындай дефицит да, жок да буларчы. Жок кезде, анан кийин ошол даярдашка атайын композицияны түшүнүк бериши, спецификаны түшүнгөн кишилер болот да. Республикада бир экөө эле бар, 2-3 бар. Макен Сыдыкбаев Кызыл жоолук жалжалым, Эжелүү сиңдилүүлөр, Манастын уулу Семетей, Алтын кыз, Кармен, Курманбек, Отелло сыяктуу спектакльдерди көркөмдөп, анын эмгектери жылдар бою колдонулуп келген. Макен Сыдыкбаевдин эмгеги мамлекет тарабынан жогору бааланып, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер жана Кыргыз Республикасынын эл сүрөтчүсү ардактуу наамдары ыйгарылган. 60-жылдардан тартып өмүрүнүн акырына чейин Кыргыз маданияты, улуттук театр, көркөм өнөр искусствосу үчүн жан үрөп эмгектенип, жаш муундарды тарбиялоодо өзүнүн эбегейсиз салымын кошкон Макен Сыдыкбаев агабызды акыркы сапарга узатып, кайгырып турабыз. Сыдыкбаев живописчи катары да белгилүү болгон. Бул багыттагы эмгектери көркөм сүрөт музейинде баа жеткис мурас катары сакталып турат. Театр искусство үчүн жашап келген чебер сүрөтчүнүн сөөгү аларча көрүстөнүндө жерге берилди. Бактыгүл Султанбек кызы, Калгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.